Ошентип, Манас атабыздын балалык кези жөнүндө айтылып атат. Азыр Тилек баатыр жакшы айтып өттү. Ошпурга барганын, кой кайтарып калганын, ал жердеги көргөнүн, билгенин, көңүлүнө түйгөнүн кеп кылдык. Эми кийин арызданып, үстүнөн арыз барып, атасы кайра алып келем деп барган жерине келдик. Ушул жерлеринен бир аз айтып берели. Атасы апасына кеңеш салып, кеңешке барып, бул балаң тегеректе жок тентек чыкты, өлөңдүү жерди өрттөдү, тулаңдуу жерди тутантты, араң тапкан малымды чачкандан болобу, ана ушинтип тетири баскандан болобу, эптеп жыйган малымды түгөткөндөн болобу, энеси менен атасын жүдөткөндөн болобу, эс акылды таптакыр үйөткөндөн болобу, мынте берсе, эртең эле болгон дүнүйө, аста-асмия, көп мүлктү түгөтөт го, атасы менен энесин жүдөтөт го, кой, эми баралы, кайра алып келе калалы деп, туучунакты минип, тууралап жолго кирип, Ошпурдун айылына барып, баласын алып, кайрадан жолго салып келе жаткан кезинде жер коруган жанагы Кортук дегенге кезигип, кордугу күчтүү сезилип, 30 жылкы беш аттан жылына берип турчу экен, жер майын 7 жылкы деп, азыркы тил менен айтканда, салыгы, от майы деп, ошолорду берип турчу экен. Ошону дагы аз көрүп, жылкысын тийип алмакка келген экен дейт. Мына ошолор менен болгон урушу жөнүндө айтып берели. Бара калып эле, балам жүр десе, Манас өз эрки менен келе кое турган Манас эмес, жок десе, жок деп тура бере турган бала. Ошону эптеп алдайын деп барып, Жакыптын айтып турган жери. Айланайын балам деп, абалым болду жаман деп, кейишке батып, энекең кетирди жаман чабам деп, өлгөндө көргөн баламды өз жаныма каранды, алыска койчу жиберип, не балени түлендик, алыста балам жүргөндө, азапка башы киргенде, не болгонун биле албай, азыркысын мындай акыл жолго кире албай, баламдан санам тынчыбай, эми катуу жүдөдүм, энекеним чын экен, эбедийим эзилип, эң эле тулкуп жүрөгүм, баладан санам тынчыбай, башкача болуп жүрөмүн. Караңдан көргөн баламды 6 күн болбой сагындым, сагынычтын жамындым, баргын, байым, баргын деп, балаңа жете барган соң, алдыма бүгүн. Балаңды алып келе калгын деп, кашында балам болбосо, кабат кабат кайгым көп. Ач кулактан тынч кулак ардагым болсун кашымда. Бала кетпас бай Жакып, байлыгыңа жашынба, баламдың алыс жашырба. Мал таппаса койсун деп, балам жанда болсун деп, энең жанды жеди деп, энеңдин ушул кеби деп, айылга балам жүрөлү. А эгер гана келсең эби деп, ой, атасы кебин курганда, андай айтып турганда, баласы макул бол деми, макул болу кой деби. Энемди мен да бугунда сагынып турган кезимде, эки кылбайм бүгүндө энекемдин сөзүн деп, маңдайына барайын, баран болуп алайын. Каралдым жалгыз энеме, каран болуп алайын, кашына жетип барайын, башына шамын жагайын, маңдайында турайын, баш ийип кызмат кылайын. Эмне десе кебине көнөйүн деп калыптыр энесинин кашына. Эмикисин жаш бала жөнөйүн деп калыптыр. Эптеп кепке жибитип, эмикисин бай Жакып ээрчитип жолго салыптыр. Тучунакты миндеми, тууралап жолго кирдими, боз бала минтип жүрдүми, боз быштыны миндеми. Ата бала жанашып, азыркысын буларың аңды дөңдү карашып, энесине барсам деп, этегине жеткен соң, кызмат кылып калсам деп, бала шашып жөнөдү. Дагы кандай иш болот, дааналап байкап көрөлү. Бала кезден Манастын башкача чыккан өнөрү. Ак өтөктөн ашканда, кара сууну басканда, өтөгөндүн токоюн өрдөп келе жатканда, керметөктүн кериден ошо көрөр болсоң, бериден айкырыктуу чучукты, асабалуу тучукты, алты зубуң алмагы. Анда жете барганы маңдайынан булардын пайда боло калганы. Жылмайгырлар жөн турбай жылдырып жылкың айдады. Жылкычысың ыйманы, жылмайгыр жашын кыйганы, алы кетпей, алы жетпей, аларга агызып жашын ыйлады. Эмикисин бириги бай Жакыптын кашына жете келип турганы. Жети курганы айланан байым деп айтып, арман кебинем айтып, 30 жылкы 5 майды, 5 30 жылкы 5 атты от майына бердик деп, ойрот калмак манжуунун оюна биз көндүк деп, азыркысын момунтип ойрон болуп келдик деп, ошонудан аз көрүп, аманатжанды бугунда ажалы жетип көмдүк деп, ата бергениңди бул күндө аз экен деп ойлоду. Азаттык алмак болжоду, алты зубуң калмагы, адырдагы жылкыңдан неме койбой айдады. Бекжаныңа момундай бекем азап салганы, ата кашыңдагы жылкычың ата кандуу келген калмакка каршы чыга албады. Күчөй бере түңдөнүп күлдү журттун арманы. Так ушинтип бугунду бек күчөдү, моминтип береги гана калмак жаңжалың. Деп ушинтип турганда, анда бала кип айтат, ай, атаке деп айтат, ушу турган жылкынын ээси сенби деп айтат. Эми бала кип айтат, анда Жакып кийинип, ай, баламай деп ийип, арман менен бул күндө кара башын жебийип, алдымдагы туучунак атын турат теминип, кагылайын каралдым, ат биздики чыныгы, азыркысын береги кандай кылам калмактын бизге көргөзүп турган чырыны, ушул күндө береги жердин отун жеди деп, жылкыңдын ушул көбү деп, каалаганда бул калмак кадимкидей көбүрөт, как ушинтип көрүнөт, бергенимдин аз көрүп элирип алган турбайбы, бекемирээк азапка берилип алган турбайбы, көргүлүгү кайрадан көрүнүп алган турбайбы. Ата ани десек, бугунда төбөгө камчың ойнотот, төбөгө чаап сойлотот, башыңа күрүсүң ойнотот, башка чаап сойлотот, ата кара жанды кыйнатат, как ушинтип кыйратат. Азыркысын карагым, ан ошондой абалым, айкырыша чыгуучу, айкырып найза сунуучу ак калпак кыргыз элим жок буларга тең келишер жөнүм жок деп, ушинтип турганча, ата кукуй арман күн, азапка баш калган күн, алты зубун калмагы маңдайлашап калганы, Манас менен Жакыпка маңдайлаш жете барганы, аттын эси келди деп аспандан издеп жүргөндү, алдыбыздан берди деп айтып, корутук белгилеп, булардын корутук башчысы, буларды билген жакшысы беркилерге кеп айтып, бекем сөзүн эм айтып, атаң азапты буга салалы, жылкысына. Бек кошуп, өзүң кошуп айдайлы, колу бутун байлайлы, кошоктоп алып айдайлы деп, ошентип бул күндө кадимкидей делбирип демитип турган кез экен. Кечке баткан Жакыпты кемитип турган кез экен. Керек иштеген кеп айтып, ошо кейитип турган кез экен. Кордук келип кеп айтат, кордук сөзүн эм айтат: ата кукуй арман күн, азапты салган күн, өз жериңде жүргөнсүп, өзүңдүн өзүң билгенсип, өтүгүңдү төрүңө өкүмдүк менен илгенсип, каалагандай бул күндө басканыңды кантейин, камчыланган береги аттарыңды кантейин, алчыланып атыңа мингениңди кантейин, арманы жок жан өңдү жүргөнүңдү кантейин. Аныгында байкасам, азап мүшкүл башыңа үйгөнүңдү кантейин. Ата кукуй береги бирөөнүн жерин бул күндө жер дегениң билбейсиң, бирөөнүн элин бул күндө эл дегениң билбейсиң. Аны ошондон эсиңе мунуң алып жүрбөйсүң. Ата, муну эсиңе албасаң, муңга башың киргейсиң. Бек азапка бүгүндө бата турган кезиңде, бек мүшкүлдүн чын шорун уга түгүндүн үйө тата турган кезиң. Деп ушинтип кайран жан кепке сөзгө келбеди, кечти чындап дегдеди. Жете калып Жакыптын башына камчы сермеди, төбөсүнөн чаң чыгып, тебетейден чаң чыгып, төбөсүнөн кан чыгып, как ошондо бай Жакып кеп айта албай унчугуп, кечти жаны тунчугуп, атасы минтип турганда, арман кебин курганда, катуу дүнүйай ак жараткан кудурет колдогон экен бул үрет. Атасы минтип турганда, атасын калмак урганда, бала карап турабы, баягыдан башкача күчкө кирген убагы, жанындагы береги жылкычысың ыйманы, колундагы укурук ыйман кармап турганы, колундагы укурук койбой бала жутунуп, кош колуна тукуруп, укуруктун алганы, умтулуп бала калганы, камчы салган кокортукка кабылдан жете барганы. Атама камчы салдың деп, анча камчы салгыдай кайдан таптың айбың деп, аңдап көрсөм, бул күндө армандуу баштан айбың көп деп, ошентип бул бала боз мышты менен жеткени жеткен кезде неткени, укурук менен куртукту умтулуп гана чаап өткөнүң. Бала Манас батырдан башына курук чабылды, башы минтип жарылды, жарылганы урусун, укуруктун учуна меси кетип жайылды, башы кетип чачылып, дал ошондо баланын калыптыр жаның ачынып, жетип барып качырып, укурук менен урганда, ушинтип бала турганда мечи ачырап кеткени, мээнетке калмак жеткени, ойлонбой туруп моминтип. О дүйнөнү беттеди, курттук минтип өлдеми, кордуктугу жан көрдеми, ата көкөй береги, жанындагы тогузу, жалаңдаган доңузу. Бала минтип турган соң басынып чыкпай добушу. Ата көкөй бул күндө желмогуздун өзүнө кезиккенин билдеми, ата кейиштүү жолго кирдеми, ажал келип маңдайга турган экен деп ойлоп, Азырейил куртукту урган экен деп ойлоп, азыркысын баарысы арыстан Манас балага ата камчы кайрып ура албай, кайрат кылып тура албай, эми качып гана жолго салыштың. Аял кылып турбастан айылына гана качып барышты. Көргөн менен билгенин көңүлүнө түйгөнүн буларың айылына гана айтып барыштың. Кече кейишти тартып буруттан айлыңа келип турушкан, арманга жүзүн бугушкан, Алтайга минтип келди эле, азапты башы көрдү эле. Алтайга жетип келгенче арбынны жолдон өлдү эле. Ал кайгысын унутуп, адыраңдап турушуп, азыркысын бул бурут семирип калган кез экен. Азабы башка бүгүндө көрүнүп калган кез экен. Алчыланып мингенин теминип калган кез экен. Айды көздөй бурутуң алкынып калган кез экен. Ак шумкардай гүлөнүп талпынып калган кез экен. Аныгындаң ушундай азыркысын буруттан армандуу башкаң ушундай чаң чыгып калган кез экен. Алтайлык калма өзүңө аз гана кай буруттан жаң чыгып калган кез экен. Арманда жаның моминтип жанчылып калган кез экен. Кадимкидей бул бурут кайгысын баштан унутуп кутуруп калган кез экен. Камчыланып өзүңө жутунуп калган кез экен. Каргадай болгон баласы катуулап чыгып чамасы, карманып колго бугунду укуруй калган кез экен. Алаканга баласы тугуруп калган кез экен. Аны ушуну байкасаң, Азизилдин өзү экен. Утмайына жылкысын бербегенден болуптур. Ойронду бүгүн бурутуң деги дегенден болуптур. Оюнда көктөң ай күндү сермегенден болуптур. Каалаганын бул күндө кыла турган болуптур. Карыгашаны башыңа. Жыя турган болуптур. Төрүңө бүгүн булбурут чыга турган болуптур. Төгүнсүз ушул мүшкүлдү кыла турган болуптур. Заман акыр башыңа келтире турган болуптур. Зардап салып өзүңдү өлтүрө турган болуптур. Өлтүрбөсө неткениң өкүмсүнгөн кортуктун өлүмгө гана башы жеткени. Алымдың алып келем деп, ал байкуш акыретин беттеди. Баласы өлүм кылды деп, балакет салып турду деп, дал ошондой жандарга ата мындай мүшкүл салганга азыркысын аттанып барбайт деген эмин. Аким курутук өлүгүн азыркысын момунтип албайт деген эмине, булбуруттун жолунан кубайт деген эминде, качкан жолун бекитип бубайт деген эмине, бек азапты башына салбайт деген эмине, бегинин кунун булгалмак албайт деген эмине, айылында жатып төбөсү кандайт деген эмине, айылында момунтип башкалары келип айылы чаңдайт деген эмине, ата көздүн жашын көл кылып төгөт деген эмине, келгиндерден акеми көргүлүктү момунтип көрөт деген эмине, кейиш таратып баладан өлөт деген эмини деп айтышып барганда, демдүү кебин салганда, ал кебине берилип айылынын барысы ататын минип теминип, айдасы колдо көрүнүп, кас кагынганга чыктаган, каскагын кармап уктаган, кагыша кеткен адамын кара жең ныктаган, кас кайда деп ойгонгон, атага асташа жолу болгондон, эрениндердин барысы беттешкенди койбоймун дегендердин барысы беттеп намыс алуучу, берендердин барысы кеп айтууга жатыккан, кемеңгердин барысы акимдери, бектери, атандары, лөктөрү ататына беттери, атынан алар жеткени аттанышып, бул күндө ошоң Алтайдын гана туусун беттеди. Алтай туунун оюнда, Аземил суунун боюна жетип барып, жанагы жаш баланы союуга, буруткан азап салууга, буласын булап алууга, бузукту минтип табууга, азыркысын буларың аттанып калган кез экен. Буруттан алым алам деп шаттанып калган кез экен. Атага чаңкы кегин бул күндө ала турган болгонсуп, качканы жакын конгонсуп, ата сүңгүнү колгон алгандар, сүрмө топко баргандар, пил терисин кийгендер, бир миңге тийгендер эми гана жөнөп алды. Эми обдулуп алып баарысы ой менен гана жолго салды. Эми кукуй. Бу түгөнгөн сайын түтөгөн, түбүнөн бери күчөгөн, түптүү бурут журут эле. Күйүттү билбес башынан күчтүү бурут журут эле. Өлгөн сайын өкүнгөн, өкүнгөн сайын бекинген, өзүң кыргыз ээрчиген, өрттөн кыргана бурут журут эле. Булар өчтөшкөнгө куруч эле. Муш кезесең кайырып, келтек чапкан эле, теги билбес тынчтыгын, тентеги жаткан эле. Атам мушташканга момунтип союл берген эле, мушташ уруш дегенди сонун көргөн эле. Бири биригип алган соң бөлүнбөгөн эле, өпкө чайкап кан ичип өлүм деген эле. Өмүрү бурут урушта жеңилбеген эле. Атаң алыбыз жетпей калбайлы, акылда муну таңдайлы, талдайлы деп ошентип ойлонуп, Манжурия бул журту Алтайдагы калмакка жана кабар бердими, жардамандан келдими, 800 кол бол деми, селдей колу тол деми, антип жолго кирдеми, аттанышып жүрдеми. Буларды таштай салалы, будан Манас баатырдан эми бурулуп кабар алалы. Ата курутуктун өлүм кылган соң, кордукка жаным бурган соң, ата кесиге айтып, арманы сөзүн эм айтып, атаны кукуй балам деп, абалың гана бүгүн жаман деп, кун деп келсе бул калбак куралды гана минтип табам деп, айлам кетип курган жан.